Ушундай бийиктикке чыкканда ылдый жактагы маселенин баары ылдый жакта калып, бийиктиктен өзүңдү сырттан карап көрүп, анан башыңда көптөгөн суроолор пайда болот да. Азыр дүйнөдө болуп аткан окуяларга көз чаптырып, мындан ары мамлекетибиздин келечегин элестетсең, ушундай кыйын жолдо жалгыз болсо, байкуш мамлекетибиз кыйналып калчудай. Демек, Казакстан, Өзбекстан жана башка жакынкы мамлекеттер менен жылуу мамиледе болуп, ынтымакты бекемдеп, ортодогу чоң долбоорлорду баштап иштеш керек экен деген ой келет да. Негизи эле Орто Азиянын элдери бирдиктүү болушубуз керек экен. Азыр мына заман тарып, жер бетинде ресурс үчүн күрөш жылдан жылга күч алып барат. Ошол ресурсту ээлеп алыш үчүн ар кандай мамлекеттер кандай гана жолдорду ойлоп табышпайт, кандай гана ыкмаларды жасашпайт. Ушунун баарын байкап көрүп отуруп, мындай кызуу талаш жүргөн талаада жалгыз болгон болбойт. Мамлекеттер аралык бекем ынтымак керек экен деген тыянакка келесиң да. Ошондуктан туугандар, арканды алыс таштап, азыртадан жаркын келечек үчүн мамлекеттер аралык мамилелерге чоң маани береле, биримдикти күчөтөлү. Ушул жагында эске ала жүрөлү. Тоого чыкканда башка келген ойлорду силер менен бөлүшүп койдум. Кандай дейсиңер? Мен болсо тетиги чоккуга чыгып эс алайын.